Кече Бишкекте Legal Trading компаниясынын өкүлдөрү журналисттерге маалымат жыйын өткөрдү. Кыргызстандагы 10 чакан кести жана жогорку нарын кесин куруу үчүн келишим түзгөн чехиялык бул компания каржылык жактан оор абалда турганын билдиришти. Legal Trading компаниясынын ээси Михаил Смелик мындай абалга кептелгенине кыргызстандык жарандык активист Эдил Байсалов жана саясатчылар Феликс Кулов менен Темир Сарифтин каралоосу негиз болгонун айтат. Кыргыз өкмөтүнөн келишимди аткаруу үчүн жеңилдик да сурай турганын билдирди. Баары быйыл 11 июлда инвестицияга кол коюлгандан соң башталды. Дароо эле менин компанияма каралаган сөздөр айтылды. Мен Михаил Смелик эч качан кылмыш жоопкерчилигине тартылган эмесмин. Такталбаган маалыматтардан улам Лондондогу банк бизди каржылоодон баш тартты. Европадагы Unicredit банктагы 40 эсебибизди текшерүүгө алынып, эч кандай операция кыла албай жатабыз. Чехиялык Legal Trading компаниясы Кыргызстанга убада кылган 37 миллион доллар качан төлөнө тургандыгын так айткан жок. Кыргыз өкмөтү буга чейин бул акча Русгидронун чыгымдарына төлөнө тургандыгын айтып келген эле. Бул боюнча чехиялык компания кыргыз өкмөтү менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзөрүн айтты. Биз азыр так эч нерсе айта албайбыз. Биз мурда айткан иштерди жүргүзүп келебиз. Аны токтоткон жокпуз. Техникалык жана экономикалык негиздемеси менен кошо долбоордун акыркы версиясын иштеп жатабыз. Ал эми калган пункттар боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшүбүз керек. Legal Trading компаниясынын ээси чехиялык 3-4 журналисти жана Кыргызстандагы жарандык активист Эдил Байсаловду сотко эремдеди. Анткени каралоолор компанияга гана эмес, үй бүлөмдүн кадыр баркына да шек келтирип жатат, дейт Михаил Смелик. Байсалов менен соттошорубуз турган иш. Калган бир нече кишилер менен кандай болоорун биз юристтерибиз менен кеңешебиз. Ошого удаа эле маалымат жыйын өткөргөн Эдил Байсалов чехиялык компания ээсинин анын дарегине айткандарын кескин сындап четке какты. Эдил Байсалов соттошобуз дегендерден коркпой турганын жана ал чакырыкты кубануу менен кабыл алганын айтат. Биз ушул 2 айдан бери айтып аткан сөзүбүз баардыгы чын жана так мына далилденип чыгып атат да. Legal Trading компаниясынын бир да тыйындык кудурети жок. Башынан эле мына мени гана эмес, эң биринчи кезекте Чехиянын прессасы айтып аткан баардык маалыматтары туура болуп чыкты. Булар көчөдө эле жүргөн бир шулуундар. Аларды биздин өкмөтүбүз алып келип, эбегейсиз улуттук байлыгыбызды буларга тапшырып койгондору мына азыр чын болуп чыгып атат. Булардын эч кандай башка өзү таяна турган же финансылык, же кандайдыр бир башка ресурстары жок. Ал эми бул маселе боюнча өкмөт башчысы Сапар Исаков ошол эле күнү чукул жыйын өткөрүп, чехиялык Legal Trading компаниясы келишимди аткарбаганын айтып, тиешелүү министрликтерге бир тараптуу жокко чыгаруусуна тапшырма берди. Өкмөт башчы Кыргызстан убакыттан уттурганын айтып, кайрадан тендер жарыяланарын билдирди. Эртең мөөнөтү бүтүп жатканына байланыштуу келишимди бир тараптуу бузуу боюнча ишти баштоо керек. Мындай сунуш киргизилген соң мен аны колдойм. Келишимде кандай жазылса, аны сакташ керек. Анткени кийин соттордо утулбаш үчүн нормаларды бузбашыбыз керек. Эскерте кетсек, быйыл июл айында президент Алмазбек Атамбаевдин катышуусунда чехиялык Legal Trading компаниясы Кыргызстан менен келишимге кол койгон эле. Алар жогорку нарын кестер каскадын жана ага кошуп 10 чакан кести курмак болгон. Жолдор Бузумов, Азамат Жумаделов, Next TV күндүн темасы үчүн.